Туугандар, Өзгөн машина базарында мына ушул Ауди 140 000 сомго сатып алынды. Бирде 100 000 сом деп турат эле го, родной краскалар деп кечээ базарда. Ошол Ауди сатылды. Башка окшойт жата, краска көчкөн жерлери башка. Ауди 100 100 деп 40 000 сомго сатып кетиптир. Кудалар чыгып калып, 40 000ге берип жүрүптүр, мына көрүңүздөр. Бүгүн буюрса 31 май 2022 жыл. Биз Өзгөн автоунаа базарына келдик, туугандар. Сиздер колдоо иретинде бирден лайк басып коюңуздар, каналга каттала электер каттала кетиңиздер. Буюрса, туугандар, сиздерге дагы бир жаңылык айта кетели. Бул Өзгөн автоунаа базары бул жерден башка орунга жыла турган болуптур. Мына ушул Дордой базарды жакшы билесиздер. Дордой базарда, Жайма базардын жанында навесче бар, ошол навестин астына жылат экен буюрса. Көлөкөдө жаандарда навестин астында болот экен буюрса. Азыр биз бул Ланостун ээси жок экен, туугандар, эч маалымат кагазы дагы жок экен. Биз мына ушул Б3ни көрөлү. Бул багып окшойт. Багып атабы? Оу, багып атат окшойт. Азыр бир тартып көрсөтөбүз, сүйлөшүп алалы. Туугандар, бул Б3 Пассат сатылып кетиптир да, 90 000ге саттык дейт. Айт ака сатты, айт ака, айт ака сатып уже чыгып кетип атат экен. 90га кеттик дейт го. Андан кийинки Nissan автоунаасын көрөлү. Бул өзгөчө машина го. Азыр ээсинен бир сурайлычы, эмне болгон машина? Nissan Primera. Nissan Примерабы? Nissan не? Primera. Приера, Nissan Приера экен. Объему канчабы? 1.8. Жылы? Жылы 89. 89. Акчасычы? 150. 150 000. Болушу канча бересиң андай реальный клиент болсо? 130га берем. 130га берип бересиз? Өзү деле ошого баа болот. Баа болуп атат экен уже. Номериңизди айтып коесузбу же сатылып кетеби? Буюрса, жакшы, сатылып кетет. Жакын айтыпсыз да, жакшы. Азыр бир тегерек көрсөтүп коелу. Мына эки эшиги капталга ачылат экен сүрүлүп, көрүңүздөр, ортосу дагы кеңири. Андан кийин мунун багажын караңыздар, жүк аябай сонун экен, удобный. Бул бирок сатылып кетет дейт, азыр клиент уже келип атат дейт. Болушу 130га берем деди, ошо клиенти менен сүйлөшүп атат экен азыр. О, бунун, туугандар, дагы бир өзгөчөлүгү, мына ортолугунда бул аябай пышык болгон окшойт, ортосунда эч мындай стойка деле жок экен, көрдүңүздөр да. Эшиги ачылат экен, стойкасы жок, эки эшигинде тең. Негизи ушундай жакшы машина экен, бирок запчасти кандай экен? Обычный Nissan эмелер түшө берсе керек. Биз кийинки Passat B3, Passat B3ге өтөлү. 90-жылы чыгарылган экен, 1.8, 1.5, ой, 1.8 мономотор экен, туугандар. 7-8 литр расход, 145 000 сом кеми бар экен. Номери 705 97 00 87 номерине байланышасыздар. Азыр биз катар бир көрсөтөлү. Могул жерден жарым пластик сынып калыптыр. Андан мына капталда негизи мындай чириген жери, андай жери көрүнбөйт, көрөсүздөр. Бул жагы арты көтөрүлгөн экен, байкап турасыздар да, баллонунан кыйла бийик экен. Андан кийин бул могул жеринен тарта турган коюптур да, чик, көрдүңүздөр да. Бул жагы баягы биздин тилде айтканда кыргызча кылып коюптур. Мыналардын дагы крышкаларын көбүнчө мынаны тартканда наркы кармап калат да, муну мына басып жасап коюшуптур. Баардык ручкалары рабочий, көрүңүздөр. Салонду көрсөтөлү. Бул механика, ээси жок экен бирок. Салону көрүңүздөр. Бул дагы жүккө жакшы машина, туугандар. Ичи орто экен, салондун абалы. Кызыккандар, номерлерин айттык, буюрса байланышыңыздар. Андан кийинки Мерседес автоунаасын көрөлү. Бул 90-жылы чыгарылган, эки объем, 10-11 литр расход. Баасы 135 000 сом кеми бар дейт. Номери 550 менен 02 99 19 номерине байланышасыздар. Мына ушул Мерседести көрүңүздөр. Мына артыңкы могул жерлеринде бир аз краскалары көчүп калыптыр. Андан кийин бул эмесинен негизи алды жагынан жакшы, капот жагында бир эки жерлеринде мындай жерлер бар экен. Азыр бул капталын көрөлү. Бул капталы поворотниги түшүп калыптыр, повороттун эмеси түшүп калыптыр. Мына көрсөтөлү, туугандар. Төрт дөңгөлөгү тең титан, дискалары артынан көрөсүздөр. Мына ушундай 135 000 сом кеми бар дейт. Биз бир четтен сурай берели, кандай болуп атат. Бул кийинки автоунааны көрүңүздөр. Митсубиси. Так, 2001 жылы чыгарылган. Бул кандай машина? Спецстар. Спецстар деп айтат, а? Спецстар. 210 000 сом. 7-8 литр расход, 1,6 объем, 2001 жылы чыгарылган экен. 557 67 02 03, 500 менен 67 02 03 номерине байланышыңыздар. Биз сыртка абалын бир тегерек көрсөтөлү, көрүп, ичин дагы көрсөтөбүз. Механика? Механика, механика. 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 Бул запчастары кандай экен аба? Запчастар кеңири эле. Кеңири. Кеңири, запчастар кеңири. Не иши бар ага? Ну, только арканкы эшигин кылыш керек. Баягы электричество аркасы ичинен ачылат, сыртынан ачылбай калат да. А, электричество жагынан ал. Электричество жагынан эле. Ошо, а так баардыгы жайында. Баардыгы- Коробка зык. Коробка, ходовойлары жакшы азыр. Жакшы эле, баардыгы жайында. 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 Анан болушу канча бересиз аба? Болушун 190 000гө берем. Болушу 190 000 сом. 190 000 берем. 190 000 сомго берем дейт. Азыр бул капталдан да бир тегерек көрсөтөлү. Көрөсүздөр. Багажда кеңири болсо керек, а? Багажда кеңири. А, ичине ошол жагына кирип, мына запаска бар жогу бар дейт. Мына ичине кеңири экен. Барды бар дейт. Домкрат бүт барды бар. И артыңкы негизи салон ичин көрөлү. Салон ичи деле негизи жакшы экен. Мына алдыңкы торпедалары жакшы. Андай өң өчкөн деле эмеси жок экен. Көрүнүшү, абалы жакшы экен. Буюрса, көрүп, кызыккандар аваз номерине байланышыңыздар. Байланышып көрөсүздөр, туугандар. Жакшы, соодаңыз берсин аба. Андан кийинки 06 кимден экен, 0 неме? 07 кимден экен, а? Бул эч кандай маалымат кагазы дагы жок экен. Ээси дагы жок экен. Бул кимден, сизден ака? Жок, тартпай эле. Тартпай эле коелу. Тартпай эле коелу дейт. Бул сизденби, аба? Эгасы жок. Ээси жок экен, туугандар. Кийинки өтөлү. Бунун эч эмеси жок экен. Кимден, сиздерден эмеспи? Мунун ээси дагы жок экен. Маалымат кагазында жазбаптыр бул, туугандар. Эч нерсеси жазылбаптыр. Биз кийинкиге өтө берели. Азыр биз дагы да маалыматты тагыраак айтып болду. Бул негизинен аралаш автоунааларды тартып атабыз. Тико, Матиздерди өзүнчө тартабыз. Мына 06, 07ни көрүңүздөр, канча деп өткөн. 07 канча? 100 000. Жылы? 98. 98-жылы чыгарылган 07, 100 000 сом кеми бар дейт. Ушу аялдар жүргөн жеринен эле келиптир. Жуулбай эле ушу болушун алып келиптир да. Азыр артынан бир тегерек көрсөтүп коелу. Кызыккандардын номерин дагы алып беребиз. Кызыккандар байланыша бересиздер. 245 деген номери менен. Номериңизди айтып коесузбу, ака? Кызык болгон болсо. 709 менен 69 37 47. Болуш канча болот мына? Болушун айтып койсоңуз, жак. Болушун эле айтып коюңуз. 70ке. 70ке берип беребиз. 70 000ге берип берем дейт. Жакшы. Бул Ауди 100 сатылган, туугандар. Азыр ошол жакта жалгыз портер менен өткөнкү эме чыгыптыр. Грузовой. Ошону да көрсөтүп коелу. Негизи бул грузовой бир гана Өзгөнгө түшүп атат экен. Башка эч жерге түшпөй эле. Мына ушул жүк ташуучу унаа. Мунун өткөндө башкача айтылган. 99-жылы чыгарылган, 2,4 объем, 150 000 сом, 10 литр расход, 221 15 82 82. Только Өзгөн базарына. Башка Жалал Абад, Ошко бар элек. Келип алып кетсеңиздер дагы болот. Кандай болушун эле айтыңчы. Жакындатып эле. 150 деп. Түшүрүп берем, бир 20-30 миң мындай эле коюп берем. Эгер реальный клиент болсо. Реально мындай. Ошондо канча, бир 130га болсо берип беребиз. Ооба. Реальный клиент болсо. 130 болсо берип берем дейт ондарына. Реальный эле сурап эме кылайлы. Эми 150 000 деп айтылган баасын эле айтып коет да. Анан кемитип берем депчи. Арты көрүп атасыздар, кеңири жүккө. 2,5 тонна смело. 2,5 тоннага смело деп жүктөй берет экенсиздер. Эми капталынан көрсөтөлү. Жүрүштөрү, тартыштары өткөн базардагы айткан эле аябай жакшы. Тартыштары жакшы деген. Көрөсүздөр, туугандар. Номерин айттык. Кызыккандар буюрса байланышыңыздар. 130 миңге болушу берип берем дейт. Андан кийинки Портер 2 1, 97 жылы чыгарылган, туугандар. 2,5 объем, 7-8 литр расход, 550 миң сом деп экен. 502 80 80 21 номерине байланышыңыздар. Бир сыртын тегереп көрсөтөлүчү. Ак түстөгү Портер 1. Азыр сурап, андан кийин болушун сурайлы. Наращкасы көк наращка экен, туугандар. Көрүңүздөр. Азыр. Ака, болушу канча? Болушу 500. Болушу 500. Ошодон нары жок, болду. Болду. 500 экен болушу. Салон абалы көрүңүздөр мына. Жакшы. Судан жерсин. Туугандар, андан кийинки Nexia 1-ди көрүңүздөр. Астыңкы мындай эки эме коюп, прожектор коюп коюптур. Подфарник кылып. Көрүңүздөр. 2006 жылы чыгарылган, 7 литр расход, 1,6 объем, 705 97 00 87 номерине байланышыңыздар. 140 миң сом болот экен, туугандар. Эгер реальный клиент болсо, болушун дагы сурадык биз. 115 миң болсо, 1 сом түшүрбөйм, 115 миң сомго берип берем дейт, туугандар. Биз мына болушун эле айтың, ака, деп сурап атабыз да ар бир машинанычы. Өткөн базар ошентип тарттык эле, көпчүлүгүнө жагып, болуш баасын сурап эме кыл деп эме кылып калышты. Азыр колдон келишинче болушун сурап атабыз, туугандар. Бул Nexia 1-ди көрүңүздөр. 324 миң километр жүрүптүр. Механика Nexia 1. Андан кийин мына сырткы абалын өзүңүздөр көрүп баа бересиздер. Андан кийин кызыккандар байланышасыздар дагы, келип минип көрүп, ар ичин, мотор, коробка, полный өзүңүздөр текшерип туруп алсаңыздар дагы болот, туугандар. Андан кийин мындай скутер дагы келиптир, сатам дейт. Канча, ака? Тритон деген маркада экен. Акчасы канча, ака? 25 миң сом. Канча расход бар экен? Куйсаң жүрөсүң, 10 күндөй. 10 күндөй, 10 күндөй жүрөсүң, бүт толтуруп алсаң. Эмне иши бар, ака? Иши жокпу? Иши жокпу? Миниш керек. Миниш керек. Нерге? Көрүңүздөр. 10 килограммдай, 10 килограммдан эле акча окшойт. Наказ жүктөп алыптыр, жүгөрү. Вот 22 калса. Баасы канча? 25. 25 миң сом. Болушу канча, ака? 1-2 миң коюп берем. 1-2 миң коюп бересиз. 1-2 миң коюп берем дейт. Аселен о келиши 28 болгон. Номер айтып коюң. Номеру 700 менен. 85 10 24. Ушул номерге байланышсыздар акабызга. Өзүңүздөр байланышып сүйлөшөсүздөр. 25 миң сом, 1-2 миң сом коюп берем дейт, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Кызыккандар көрөсүздөр. Багы 4 литр дейди. Бензобагы. Туугандар, кийинки Аванти 2 автоунаасы, Hyundai Avanti 110 миң сом кеми бар болот экен. Жылы канча, ака? 2098. 98 жылы чыгарылган. Эмне иштери бар, ака? Иштери жок, миниш керек. Миниш керек. Шопурун алмашыш керек. Шопур алыш керек тең, а? Болушу канча, ака? Болушун айтың. 110 миң азгына кеми бар. А, аздан кеми бар, 110дон аз маз кеми бар дейт, туугандар. Азыр бир сыртын тегерек көрсөтөлү. Андан кийин номерин алып беребиз, туугандар. Аванти 2. Негизи сырткы абалында негизи эмеси жок экен. Мына царапина андай жери деле билинбейт, туугандар. Көрдүңүздөр да, краскасы көчкөн жери деле билинбейт. Эмеси жакшы экен. Анан ички мотор жерине бир жаш балдар чийип ойногон, бир аз чийип коюптур. Ал деле билинбейт бирок. Анан алдыңкы капотунда бир аз краскасылары мындай чийилип туруп, бир аз. Андан кийин башка эмеси жок. Жакшы машина экен. Сырткы абалычы. Эми ичин көрөлү, туугандар. Эшиктен ачылышы. Көрүңүздөр, механика, салондун абалы жакшы экен. Сиденьялар деле мындай жыртылган жери, андай жери жок экен. Жакшы экен. Ички абалы, туугандар. Көрөсүздөр. Ака, номериңизди айтып коесузбу? Сатылба эми кызыккандар болсо. 8 менен. 58 менен. 88. 88. 86. 86. 61. 61 номерине байланышасыздар, туугандар. Мына ушундай. Бүгүн биз Өзгөн базарынан аралаш автоунааларды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып алып, подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчиден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.